Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздерге бүгүн алтын бааларын билип берелик. Канча болуп атат, кандай наборлор канча сомдон, бир сыйра тартып, силерге маалыматын таштап коеюн деп бул видеону кылып атабыз. Жалал Абад шаары, 25-март, Жалал Абад, баягы зергерлер базарда жүрөбүз, туугандар. Бир магазинден суранып, азыр силерге ценниктерин билип берем, алтындарга ценниктер. Ассаламу алейкум, эже! Мына алтынды ценаларын биринчи айтып өтүп кетиң. Азыр канча болуп атат алтындар? Сатып алышыңыз канча болуп атат, баягы сатышыңыз канча болуп атат алтын? Сатып алганда ар кандай болот. Кээ биркилерге лом, изделиясына карап алабыз, ошонусуна карап сатып ала беребиз. А өзүбүздүн сатышыбыз боюнча 4500дөн сатабыз граммына. 4500, э? 4500дөн. 4500 сом 1 грамм алтыны ошондой болуп атат экен Жалал Абад шаарында. Алтындар 585тер. 585 российский алтын 4500 сом болуп атат экен, туугандар. Сиздерге мына азыр кичине бир набор. Алтындар бар. Ооба. Деле ошо 4500дөн кылып беребиз. 4500 сомдон, э? Бул сары алтындар, э? Бул өзүбүздүкү? Жок, булар турецкий деп коет. Турецкий алтын, э? Итальянский деп алышат, ооба. А, турецкий алтындар. Бул мынандай, азыр караң, мына наборуңуз турат экен, сонун, чоң. Ошо наборуңуз акчасы канча болуп калат ошондо? 180 болот булар. Шакеги, сөйкөсү, браслет и мойнудагы кольясы менен 180. 180 000 сом, э? Ошондо 4500дөн айланат. Ооба, 4500 сомдон грамм болот экен, 180 000 сом болот экен мына чоңу. Эми мындай кичинекей браслеттерди мындай приблизительно ценаларын айтып кетсеңиз, эл билсин азыр. 9,5 миңден баштап, мына жерде 55 000ге чейин. 55 000ге чейин бар сизде. Ооба. Куймасы бар, бул жерде анан воздушный бар. А баягы иширилген деп коет, э? Ооба. Чоң, мындай өзү граммы аз болот, көрүнүшү чоң көрүнөт. А мындай кольцолордун акчасы канча болуп атат азыр, кольцо? Булар деле ошол граммына 4000ден 4500гө чейин беребиз. 4000ден 4500гө чейин өзү грамм эсептелип берилет. Карап эле эсептеп сатып берип атабыз. О, жакшы экен, туугандар. Ценниктерди көрдүңөр, алтындарды ценникке өзгөрүш жок экен. Рубль доллар курсу ойноп атат, алтынды ценасы бир жерде турат дейт бул эжем. Мына, иншалла, биз берген маалыматыбыз силерге пайдалуу болсун, туугандар. Каналга подписка кылбагандар каналга подписка кылып койгула, лайк кнопкасын басып койгула, туугандар.